Биз Жараткан Алла Таалага бир Алланы бир мактайлы, Алла Таалага шүгүр келтирели, Жараткан Алланы бир эстейли. Жараткан Алла Субханаху ва Таала кайсы максатта бизди, сизди жаратса, ошол максат тууралуу биз бул жыйын илимдин, зикирдин, ыймандын жыйыны. Ошондуктан ар бир сөздүн өзүнүн адеби бар, ар бир мажлистин өзүнүн адеби бар. Дин сөзүнүн адеби: кунт коюп угайлы, ниет менен угайлы, амал кылуу, аткаруу. Алымдар айтышат, Асан Басри рахматулла алейх: «Жакшылыкты билүү, жамандыкты билүү бул акылдуулук эмес. Жакшылыкты билгенден кийин аткаруу, жамандыкты билгенден кийин сактануу ушул акылдуулук. Билип коюу, угуп коюу бул жетишсиз». Биздин динибиз аткара турган. Адалды билдикпи, өкүмдү билдикпи, аткарайлы. Арамды билдикпи, сактанайлы. Бейишти уктук, бейишке умтулайлы. Дозокту уктукпу, андан качайлы. Алланы ыраазы кылайлы. Ошон үчүн, иншалла, бул сөзүбүздө ниет менен угайлы, туугандар. Кандай ниет? Жараткан Алланын ыраазычылыгы. Жараткан Алла, бул уккандын, кулактын ибадаты. Угуу бул дагы ибадат. Эгерде диндин сөзүн уксак, ибадат. Диндин сөзүн сүйлөсөк, ибадат. Отурганыбыз бул бейиштин бакчасы. Жөнөкөй нерсе эмес. Мечитте убактыбызды бөлүп, Алланын сөзүн угайлы, пайгамбарыбыздын сөзүн угайлы деп келдик. Алла китеби Куранда, ыйык китебинде эмне дейт? Бизге эмне деп кайрылат? Бизге эмне деп буйрук берет? Эмне деген бизге насааттарды айтат? Жашоонун кандай жолдомосун айтат Алла Таала? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Алланын китеби Куранды эмне деп чечмелеп берген? Кантип түшүндүрүп берген? Кантип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жеткирген? Ошон үчүн, туугандар, биринчиден, Алладан мен дагы, сиздер дагы жүрөктөн сурайлы: Аллахым өзү ыраазы болгон, өзү каалаган сөздөрдү сүйлөтсүн. Өзү ыраазы болгон, өзү каалаган сөздү укканга Аллахым тауфик берсин деп. Ошон үчүн бир сөз сүйлөсөк дагы, бир сөз уксак дагы, Алланын ыраазычылыгы үчүн сүйлөйлү, Алланын ыраазычылыгы үчүн угайлы. Биздин бул жолугушуубуз кокустан эмес. Алланын тагдырында бар экен. Жолукканыбыз ушул күнү жүздөшөбүз, сиздер менен ыймандашабыз, сиздер менен ушу бир Алла Тааланын бир сөздөрүн, иншалла, угабыз деп. Бул жөнөкөй жыйын эмес. Бул чогулуш эмес. Бул саясаттын бир чогулушу эмес. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын таштап кеткен аманаты боюнча жоопкерчиликти ойготуу. Мен бул дүйнөгө келдим. Кеткенге чейин эмне кылышым керек? Кайсы иштерди жасашым керек? Кайсы иштерден сактанышым керек? Мына, туугандар, ошон үчүн биздин бул жыйыныбыз жөнөкөй жыйын эмес. Бул ушундай жыйын бүткөндөн кийин жарчы жар салат. Күнөөңөр кечирилген абалда тургула. Күнөөңөрдүн баардыгы соопко айландырылды деген. Кайсы мажлисте Алланын зикири болсо, Алланын илими болсо, ошол мажлис, ошол жыйын жөнөкөй жыйын эмес. Берекелүү жыйын. Берекелүү жыйын. Куттуу жыйын. Күнөөлөр кечириле турган, дубалар кабыл боло турган, Алланын ырайымы жай турган жыйын. Ошон үчүн, иншалла, адеп менен баарыбыз Аллага жүздөнөйлү. Алла баарыбызды карап турат. Баарыбыздын жүрөктөрүбүздү билип турат. Баарыбызды Алла Таала көрүп турат. Жараткан Алла Субханаху ва Таала ыраазычылык үчүн бири бирибизди жакшы көрөйлү. Алланын ыраазычылыгы үчүн бири бирибизди сыйлайлы. Алланын ыраазычылыгы үчүн отурайлы. Алланын ыраазычылыгы үчүн бири бирибизге жардам берейли. Эртең кыямат күнү Алла Таала өзү жар салат. Айтат: «Важабат мухаббати лил мутахабина фия вал мутажалисина фия». Вал мутазавирина фия, вал мутабазилина фия. Менин мухаббатым важип болду. Ким мен үчүн бири бирин жакшы көрүшкөн болсо, мен үчүн отурушкан болсо, менин ыраазычылыгым үчүн отурушкан болсо, менин ыраазычылыгым үчүн бири бирин зыярат кылган болсо, менин ыраазычылыгым үчүн бири бирине жардам берген болсо, ушундай адамдарга менин мухаббатым важип болот. Алла кимди жакшы көрсө, аны бактысыз кылбайт, кабырда азаптап, акыретте кордоп, дозогуна салып. Кимди Алла жакшы көрсө. Ошон үчүн Алланы жакшы көрөбүз, Алла үчүн жакшы көрөбүз. Алланы, Алла субханала таала жакшы көрөт, Алла үчүн бири жакшы көрөт. Куранда Алла Таала эң акыркы анты, Аср деген сүрөсү бар, Суратул Аср. Бүгүн, кудай кааласа, сиздер менен ушу Аср сүрөсүнүн тафсири, талабы, максаты жана башка тууралуу, иншалла, маселелери боюнча сөз кылабыз. Курандагы Аср сүрөсү. Аср дегенди доор деп айтат, заман деп. Алла вал аср, мындайча айтканда, доорго ант, заманга ант. Вал аср, аср убактысына ант, дигер убактысы. Вал аср, аср намазына ант. Аср убактысы да өтө маанилүү, намазы да өтө маанилүү. Доор, заман, биз жашап аткан, бул дагы маанилүү. Алла субханала таала ант ичип айтып атат: асырга ант. Андан кийин келе турган нерсе андан дагы маанилүү. Иннал инсана лафи хуср. Адамдын баары зыян тартууда. Ал Кыргызстанда жашайбы, Америкада жашайбы, кандай гана адам болбосун, падышабы, кулбу, эркек, аял, байбы, кембагалбы, айырмасы жок. Алла ант ичип айтып атат: адам баласынын баардыгы зыян тартууда, бактысыздыкта. Илля аллазина аману ва амилус солихат ва тавасау бил хак ва тавасау бис сабр. Бирок төрт сыпат кимде болсо, ошол бактысыздыктан кутулду, зыян тартуудан кутулду, кордуктан кутулду. Кимде төртөө болсо. Ушул жерде улутту айткан жок, урууну айткан жок, байлыкты айткан жок, бийликти айткан жок, чырайды айткан жок, ким көп жашаса деп айткан жок, кимдин көп баласы болсо деп айткан жок, тоодобу, шаардабы айткан жок, карабы, акпы айткан жок. Алла субханала таала сыпаттарды: ыйман, амали салих, ва бил хак, акыйкатка бири бирин чакыргандар, ва бис сабр, сабырдуулукка бири бирин чакыргандар. Эгерде сизде, менде ыйман болсо, жакшы амалдар болсо, акыйкатка чакыруу болсо, сабырдуулукка чакыруу болсо, Алла Таала ант ичип айтып атат: бул адам дүйнөнүн зыянынан да кутулду, кабырдын дагы, акыреттин дагы бактысыздыгынан кутулду. Ошон үчүн, туугандар, эң биринчи мынага маани берейин. Дүнүйө, акыреттин бактысыздыгынан куткара турган ал ыйман. Ыйман деген эмне? Амали салих деген эмне? Акыйкатка чакыруу деген эмне? Сабырдуулукка чакыруу деген эмне? Демек, ушу төрт нерсени унутпайлы, төрт нерсени унутпайлы. Менин жашоомдо менде ыйман болсун, жакшы амалым болсун, акыйкатка чакыруу болсун, сабырдуулукка чакыруу болсун. Ушуну мен атама айтайын, апама айтайын, аялыма айтайын, бала чакама айтайын, туугандарга айтайын. Алар дагы ыйман менен жашасын, алар дагы жакшы амал менен жашасын. Тоодо жашайбызбы, шаарда жашайбызбы, аз жашайбызбы, көп жашайбызбы, айырмасы жок, ыйман менен жашайлы, ыйман менен соода кылайлы, ыйман менен дыйканчылык кылайлы, ыйман менен үйлөнөйлү, ыйман менен маркумду узатайлы, ыйман менен түндү өткөрөйлү, ыйман менен күндүздү өткөрөйлү. Бизде ыйман, ыйман, ыйман. Ыйман аман деген сөздөн чыгат. Аман деген кандай? Алла субханаху ва таала амандык берет, дүйнөдө дагы, акыретте дагы. Мунун жаны аман, мунун мал мүлкү, абери аман. Аман деген ыйман Алланы көрбөстөн туруп ишенгендер. Алла Тааланы көрбөстөн туруп ыйман. Алты нерсеге ыйман келтирүү. Жабрайыл периште келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип, Мединадан апапакай кийинип келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адамдын келбетинде келди. Жабрайыл периште кээде адамдын келбетинде келет, кээде эмес, көбүнчө. Дихья Калби радиаллаху анху, кээде башка. Жабрайыл периште, Алла Таала периштелерге ушундай мүмкүнчүлүк берген да. Бул периште канаттуу болот. Жабрайыл периштенин 100 канаты бар, бир риваятта 600 канаты бар. Эки канатын ачса, чыгыштан батышка чейин жаап калат. Жабрайыл периште адамдын келбетинде келип атат. Булар бирден экинчи жака өткөнгө ушундай немеси бар буларда, Алла Таала берген. Мисалы, Кудай сактасын, бизде инсанда андай жок, периштеде ошондой. Так, инсан периште боло албайт, бирок периште инсан болгонго Алла Таала ушундай. Жабрайыл периште келди. Келип туруп, пайгамбарыбыз сахабалар менен отурат эле. Келип туруп, ушу тизелеп отурду. Умар разиаллаху анху, Умар разиаллаху сурап калып, мына айтып атат, мындай дейт: ушундай бир карасам, апапакай кийинген, чачы баардыгы каралган, жуулган, бир сапардын, бир чарчагандын өңү көрүндү. Жүдөп, чаңдап, кийими кирдеп. Жакындан эле келди дей турган болсок, бирибиз тааныбайбыз. Узактан келди дей турган болсок, ал адам түрүндө келген да, табышмактуу болуп калды да. Азирет Умар айтат: ушундай таза кийинип келгенден кийин жакындан келиши мүмкүн да. Андай дей турган болсок, бирибиз да тааныбайбыз. А бул бизден эмес экен, узактан келди дей турган болсок, сапардын эч бир таасири жок, белгиси жок. Таң калып эле калдык. Келип туруп, пайгамбарыбызга чөк түшүп отурду дагы, айтты: «Я Мухаммад, ахбирни анил иман». Сиз ыймандан кабар бериңиз, ыйман деген эмне деп сурады пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз айтты: ыйман деген ал иман ан биллах, Аллага ыйман келтирүү, периштелерине ыйман келтирүү, Алланын китептерине, пайгамбарларына, тагдырга, жакшылык жамандык жана кыямат күнүнө. Алтоону айтты. Ушул алтоону ар бир мусулман эркек, аял билиш керек. Ар бир эркек, аял эгерде бактылуу болом, бейишке чыгам десе, мына ыйман: Аллага ыйман келтирүү. Бул Алла бар, жалгыз, бир, шериги жок, окшошу жок, эзелтен түбөлүктүү жаратуучу, жашоо берүүчү, өлүм берүүчү, ырыскы берүүчү, өң берүүчү, хидаят берүүчү, тооба кабыл кылуучу, баардык ааламды жаратып башкаруучу, ааламды жок кылып кайда бар кылуучу жараткан Алла Субханала Таалага, затына, сыпаттарына жалгыз, шериги жок, окшошу жок деп ыйман келтиребиз. Алла Субханала Таала баарыбызга көз берген өзү, жалгыз, шериги жок берген. Баарыбызга акылды берген өзү, бир тамчы суудан көрө турган көздү, сүйлөй турган тилди, тиштей турган тишти, сого турган жүрөктү, айлана турган канды ким жаратты? Алла, жаратуучу өзү. Аллаху халику кулли шей, ар бир нерсени жараткан. Кирпиктерди Алла жараткан, таштарды Алла жараткан, баардык нерсенин жаратуучусу Алла. Тоону дагы, асманды дагы, жерди дагы, баардык жаратуучу Алла. Бул өзүнөн өзү жаралган эмес, башка бирөө жараткан эмес. Алла өзүнүн кудурети менен жараткан, жалгыз жараткан жаратуучу Алла Субханала Таалага ыйман келтиребиз. Алла Таала бизге өмүр берип атат. Алланы тааныйлы. Мага ушу өпкөнү ким берди, бөйрөктү ким берди, боорду ким койду, жүрөктү ким берди? Адамда 360 муун, мүчө бар. Сизде дагы, менде дагы, ар бирибизде 360 муун, мүчө бар. Алла Таала инсанды 360 муун, мүчө менен жараткан. Мээде да канча канча сөөк бар бурулган, мына бармактарда канча, өпкө өзүнчө, бөйрөк өзүнчө, боор өзүнчө, ар бир муун, мүчөнү ушуну Алла Таала этап менен жараткан. Атанын белинен чыккан бир тамчы суу эненин ичинде 40 күн бир тамчы суу бойдон турат. Андан кийин 40 күн канга айланат, андан кийин этке айланат, көш этке айланат, чайнана турган жумшак коюу канга айланат. 120 күн болгондон кийин 40 күн, 40 күн, 40 күн өзүнүн этабы менен. Ушунун баардыгын баардыгыбыз ошодон өткөнбүз. Биз асмандан бирөөбүз түшкөн эмеспиз, биз эненин ичинен чыкканбыз. 121-күнү жан салынган. Периште аркылуу Алла субхана таала төрт нерсени жаздырган: ажалын жазып койгон, ырыскысын жазып койгон, амалын жазып койгон, бактылуу бактысыздыгын жазып койгон. Төртөөнү. Дүйнөгө келе элек, дүйнөдөн кетүүсү жазылган, качан кетесиң жазылган. Канча аракет кылба, качпа, ошол убакта кетесиң. Эч ким эрте кетпейт, эч ким кеч кетпейт, баардыгы өзүнүн убактысында кетет. Алла жазган чызыктан эч ким чыга албайт. Алла субханала таала ажалын жазды, ырыскыбызды жазып койгон, ырыскыбызды жазып койгон. Кимдин канча ырыскысы, каерден жейт, баардыгы жазды, баардыгы. Бир лукма ашыкча жей албайсыз, аз дагы жей албайсыз. Сиздикин атаңыз да жей албайт, апаңыз дагы жей албайт, аялыңыз, бала чакаңыз да жей албайт. Алла ырыскыны бөлүп койгон. Биз алардын жашоо үчүн ырыскысын бөлүп бергенбиз. Алла таала баардыгыбызга бөлүп берип койгон. Ошондуктан көрө албастыктын кереги жок. Көрө албастык кылсаң эле, аны азайып, көбөйүп кетпейт. Сен эле зыян тартасың, ооруп каласың, күнөө аласың, кыйналасың, жүрөгүң ооруйт, жашооң тарланат, кабырың тарланат. Тануу дагы, терисин дагы, тарамышын дагы, баардык нервтердин жаратуучусу Аллах. Алладан башка эч жаратуучу жок. Баардыгын өзү кылат, каалагандай кылат. Эми 9 ай эненин ичинде болдукпу? Эми Алла таала бул дүйнөдөн сен чыга турган жолду жеңил, оңой кылып койду. Эгерде эненин ичинен чыгып атканда эне кысып койсо, ошол жерде биз бүтмөкпүз, бул жака келмек эмеспиз. Эми Алла таала эненин ичинен кандай кылып бизди чыгарды, жаратты? Демек, ыйман келтирүү жараткан Аллага. Бул ааламдын кожоюну бар, бул түндү алып келип аткан кожоюн бар, жарыкты алып келип аткан кожоюн бар. Инна фи халқис самавати вал ард ва ихтилафил лейл ван нахар ла аятин ли улил албаб. Алла субхана ва таала айтат: жер менен асмандын жаралуусунда, түн менен күндүн алмашуусунда акыл ээлерине улуу белги бар, Алла субхана ва тааланын бирдигин. Кичине эгерде мээбизди иштетсек, бул түндү ким алып келип атат? Алла айтат: айткылачы, эгерде силерге жарык кылып күндү чыгарып, түбөлүк акыретке чейин коюп койсо, Алладан башка түндү алып келүүчү барбы дейт. Эгерде түн түн кылып койсо, башыңардан түндү кетирбей койсо, түбөлүккө түн кылып койсо, айткылачы, Алладан башка кудай барбы жарыктыкты алып келе турган? Жок. Жараткан Алла субханаху ва таала мынакей турган жаратуучусу. Демек, ыйманга келтир. Биринчи Аллага ыйман келтир, периштелерине ыйман келтиребиз. Эненин ичинде атанын уругу түшкөндө, жакында периште болот, сурайт: ушул бала болсо, перзент болсунбу, болбосун? Болбойбу, өтүп кете берет. Перзент боло турган болсо, экинчи суроо: уул болсунбу же кыз болсун? Жөнөкөй нерсе эмес. Адам төрөлгөндө ыйлап төрөлөт, ошол шайтандын сайганы болот. Сахих Бухариде риваят келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: Мариям энебиз менен Иса пайгамбардан башка адам баласынын баардыгын шайтан бир сайып алган. Ошон үчүн ыйлаган, үн чыгарып ыйлай бергени шайтандын сайганы, азгырыгы. Бул мен өмүрүңдүн аягына чейин мен сени азгырам деген сайыс. Ошон үчүн азан айтылынат. Оң кулакка жаш балага азан, сол кулагына коомат. Эй, Аллаху акбар, Аллах, Аллах, Алланы угуп жаша, шайтанды укпа. Ашаду ан ла илаха иллаллах. Бир Алладан болот баардыгы, Алланын каалоосу менен болот, Алла таала каалабаган болбойт. Ашаду анна Мухаммадан расулуллах. Силерге пайгамбар Мухаммад алейхисалам жашоонун жолун алып келди, кандай жашаш керек, ошонун жолун бекем кармагыла. Хайя. Ошо жолдо эң маанилүү намаз. Намазга бекем болгула. Хайя фалах. Алла, Алланын элчисин угуп, намазды таштабасаң, Кудай кааласа, ийгиликке жетесиң. Дүйнөдө дагы, акыретте дагы бактысыздыгынан кутуласың. Азан айтылып атат кулакка. Балага, ар бир инсан дүйнөгө келгенде Алла субханаху ва таала бирден периште, бирден шайтан кошо жүрөт. Жакшы ойду периште салат, жаман ойду, азгырыкты шайтан салат. Эми инсан, ар бир инсанга, 8 миллиард инсан бар дүйнөдө. Азыр буга чейин канча миллиард келип кетти. Ошонун баардыгынын да канча келет, бирден орун бейиште, бирден орун тозокто. Ушул жерде отурганыбыздын баарыбыздын бирден орун бейиште бар, бирден ордубуз дозокто дагы бар. Ар бир капырдын дагы бирден орун бейиште бар, бирден орун дозокто бар. Алла Таала адилеттүү. Эми ким ыйман келтирип, жакшы амалдарды кылып, дин менен жашаса, бейиштеги ордун алат. Сизге жаралган ордуңуз сиздики, аласыз. Тозоктогу ордунду таштайсыз. Кудай сактасын, ыйман келтирбей, Алланы тааныбай, Жаратканды тааныбай, ага баш ийбей, тоң моюн болуп, жаман амалдар менен жашаса, тозоктогу ордун алат, бейиштеги ордун алдырат. Алла Таала адилеттүү. Бирөөгө мындай кылып койгон эмес. Баардык бир да инсан, цыган болобу, башкасы болобу, ким деген инсан болбосун, кулу болобу, бирден.